Ассаляму алейкум, Мансур Мырза. Алейкум. Биздин студиябызга кош келиптирсиз. Сизге аянтан 25 суроо. Ал эми сизден тез-тезден көп ойлонбогон жоопторду күтөбүз. Мансур Канназаров 1988 жылы Ноокат районунда туулган. Режиссер, видеографик. Билими Кыргыз Түрк Манас университетинин радио, телевидение жана кино искусство факультетин аяктаган. Үй бүлөлүү, бир кыз, бир уулдун атасы. Кайрбыз, аракет кылабыз. Кеттик. Режиссер бул ким? Режиссер деген өз ишин жакшы билген оператор, осветитель, сценарист, звукорежиссер, актер, бүт баарын бириктирип, иштетип, анын эмгегин үзүрүн көргөн диктатор. Сиздин жашооңуздагы өзүңүзгө жакпаган комплимент бул кайсыл? Ошону билбейт экен, бүт баары эле жагат. Мансур Мырзага жактырган өң. Мансур Мырза жактырган өң. Сары, жашыл. Каалаган чыгармадагы сиздин сүйүктүү каарманыңыз? Чыгарма дегенде повесть романдары. Ошону эч өзүмө күмүр тутуп атам эч бир чыгармада. Пайгамбарыбыз канчанчы жылы каза болгон? 571-632. 632 каза болуптур. Режиссер идеяны кайдан алат? Режиссерге идея бул, мен ойлойм, илхам катары берилет мындай адамдарга. Анан көбүнчө бир окуяны көргөндө же бир абалды көргөндө эле бир тың дейт түшөт. Ошол жерден гана бир пайда болот. Дүйнөлүк кайсы актерди өзүңүздүн киноңузга башкы каарман кылып тарткыңыз келет? Дүйнөлүк актерди, кайсыл актерди? Ушундай ойлонбоптурмун ачык айтсам. Мисалы, Брэд Питти тартмакмын эгер тартылам деп. Сиздин киноңузду тартылайын деп келдим эле деп тартмакмын. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, Кыргызстандан бөлөк кайсыл мамлекетте жашамаксыз? Түркияда жашамакмын же болбосо Арабияда жашамакмын. Исмиңиз кандай чечмеленет? Мансур деген бул изилдеп көрдүм мен өзүм арабча билбейм. Ансар деген сөздөн алат экен. Ансар деген бул баягы жардам кылгандар деген мааниге келет экен. Анын астына мы кошулуп койсо ошол жардам көргөн. Эгер сиз азыр мага жардам берсеңиз мен Мансур болом, сиз Ансар болуп каласызбы, ошондой болуп калат. Жубайыңызга кандай жолдош, балдарыңызга кандай атасыз? Аны жубайым асырасаңар жакшы болот, себеби мактанганда болуп калам. Кинолоруңуздан эл эмне ала алат? Кинолорумдан эл эмне алып атат азырынча билбейм, бирок мындай байыркы баамдашыма караганда энени сыйлоо, атаны сыйлоо, бирөөлөргө жардамдашуу деген нерселерди алат деп үмүттөнөм. Оштон Бишкекке чейин канча кайрылыш бар? Бул логикалык суроо. Ооба. Кайрылыш деген поворот, бурулуш. Ооба. Логикалык суроо, ушул бир аз түйшөлткөн суроо экен. Көөлөгө дейм, себеби келгисең бурлор, бурлор уже түндүк иштик таппай каласың. Эки эле кайрылыш бар экен, оңго солго. Жанат медианын негизги максаты бир сөз менен? Кызмат кылуу элге. Кыргыз киносунун азыркы кездеги абалы сиз үчүн? Кудайга шүгүр. Мага берсе экен деп каалаган сурооңуз кайсыл? Мага берсе экен үй бүлөм жөнүндө сураса керек деп аткам. Легендарлуу режиссердон кимдердин эмгегин баалайсыз? Легендарлуу режиссерлордон Максун Кырмызыгүл деген түрк режиссери бар. Анын жеке жашоосун эмес, чындык ошол жасаган ишин баалайм. Андан сырткары өтө көп режиссерлор бар. Биздин режиссер Төлөм Шөкеев бар. Геннадий Базаровдун чыгармаларын аябай баалайм. Аябай көп айта берсем, азыр сиз батырак бол деп бөлүп салсыз. Жашоодогу өкүнүчүңүз? Жашоодогу өкүнүчүм убагында атамдын жанында болуп, анын батасын толук алып, аны менен бирге жүрө албай калдым толук. Эгер бир күнгө президент болсоңуз, эмнеден баштамаксыз? Бир күндө президент болсом, мен дароо эле ишти жанагы системаны бузгандарды жумуштан ыргытып, ордуна нормальный адамды койгонго жетишип болмок. Дааратта канча парыз бар? Дааратта 4 парыз бар. Жубайыңыздын атасынын жубайынын аты? Жубайым эми кайнененин атын айтса болбойт деп коет, эми кайненем көрүп калсак болду десе Дамир атат. Дайым сизге кеңеш берип турган инсан? Апам менен келинчегим. Ал кезекте сен тентек кыз эселек, мен да бала сүт оозумдан кетелек. Бул кимге таандык ырсаптар? Бүт экен, ачык айтам, биринчи жолу үчүн, бирок жакшы ырсаптар экен. Сиздин эл билбеген талантыңыз? Мен эл билбеген талантым, мен жакшы ырдайм деп коем ба, сценарий жазам. Дүйнөлүк сиз баалаган кино? Мен баалаган дүйнөлүк кино Побег из Шаушенка бар, анан дагы көп кинолор бар. Жашоодо сиз үчүн эмне таттуу? Мен үчүн жашоодо эненин маңдайынан сылаганы жана баланын жети. Ошол таттуу.
Сизге 25 суроо соңуна чыкты, аяндын 25 суроосу. Ал эми алдыда оюнуңуз бар. Оюнуңуздун шарты, аны көрүүчүлөр көрүп жатат. Сизге ал белгисиз. Бирок биз сизге бул колундагы нерсе тууралуу маалымат беребиз. Сиз ошонун жыйынтыгынан эмне экенин таап алышыңыз керек. Аракет болду. Кеттик. Бул жарым сфера түрүндөгү буюм. Жарым сфера. Экинчиси. Биздин доорго чейин бир миң жылдын экинчи жарымынан баштап белгилүү экен. Үчүнчүсү ашканада көп колдонулуучу буюм. Эмне? Жыттап көрсөк болот. Жыттасак болбойт. Жыты жок. Биздин доорго чейин. Өзү рессорлор бир аз тупайыраак болот, чындай нерселер баш жете бербей калат. Сиз бизге суроо берсеңиз болот. Жесе болобу, жетсе болобу? Жесе болобу? Жесе болбойт. Демек бул бир буюм. Буюм. Ашканада колдонулуучу буюм казанба? Жок. Биздин колубузда турат, көрүүчүлөргө көрүнүп атат. Чыны. Ооба. Азамат, сиз туура таптыңыз. Биздин суроолорубуз, биздин оюндарыбыз сизге жактыбы? Аябай жакты. Кайсы суроо сизди ойлондурду? Көп эле суроолор ойлондурду, анан эптеп аракет кылып, образга кирип сыр бербегенге аракет кылдык. Акыркы суроо бир аз тийиш өттү. Акыркы суроо? Чыны суроосу. Оюнуңуздар. Оюну. Биздин эфирге келип, убактыңызды бөлүп бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык Аян телеканалы билдирет. Дагы чакырсак келесизби? Буюрса, күндөрү келип турабыз. Рахмат сизге. Сизге да чакырам.